Жаз мезгили жаңылануунун, жашаруунун, сулуулуктун символу катары адам баласынын көкүрөгүндө катылып жаткан сырдуу дүйнөсүн ойготуп, жаңырык катары сезим берип жаткандай туюлат. Жаз келгенден тарта шаар ичинде же айыл жеринде болобу, көпчүлүктүн кызыгуусуна жараша ар тараптуу маданий иш-чаралар өткөрүлүп келет. 2013 Иштерман жылына багытталган өсүп келе жаткан жаш өспүрүм кыздардын эстетикалык табитин өстүрүү, элибиздин нарк населин, улуттук баалуулуктарын сактоо менен коомдун өсүшүнө ылайык тарбиялоо максатында даярдалган иш-чара Нарын районундагы Достук айылынын клубунда өткөрүлдү. Бул Достук айылынын тургуну, жергиликтүү кеңештин депутаты, өзүм ат баш кесипте иштейм. Кесибим инженер Асу. Анан эми ушул быйыл Алмазбек Атамбаев Шаршенович өзү 2013 жыл Иштерман жылында деп жарыялады. Анан кийин ушул клубтун башчысы Айзада Исмаилова көмөктөшүп, ошол Айзаданын ошол өзү сунуш кылган жаз сулуусу 2013 деген программасына ошол демилге болуп атабыз. Кудай буйрса элдин маанайы жакшы. Аталган иш-чараны уюштурууда изденүүчүлүк менен чыгармачылык аракетин жумшаган Жаш Адис клуб башчысы Исмаилова Айзаданын демилгесин жергиликтүү кеңештин депутаттарынын айрымдары жана көп жыл бою эмгектенип келген мурунку айылдык маданият үйүнүн жетекчиси болду. Көп жыл ушул жерде запклуб болуп эмгектенип келип, эми Айзада Исмаиловага өткөрүп бергем. Алгыста ушундай жакшы саналыкта жаз алды менен сулуулар конкурстарын, иш-чараларын өтүп атат. Эми жаштарга бериш керек. Биздин өзүбүздүн Достук айылынын дагы тургундары аябай ушул ырга маданият эмени көтөрүп кеткенге аябай чыктуу эл болобуз. Буюрса эми ушу жаз алды менен жакшы майрамдарды өткөрүп, жакшы деңгээлге жетсек деген оюбуз бар. Эми жаштар иштесин. Ошентип Нарын райондук маданият бөлүмүнүн башчысы Саадат Исмаилова баш болгон калыстар тобу дайындалып, жаз сулуусу кароо сынагы башталды. Бул сынакка Нарын районунун Сарой, Учкун, Достук, Жамбулак айыл аймактарындагы клуб башчылары иш-чаранын жобосуна ылайык татыктуу деп тандалган кыздарын даярдыктан өткөрүп келишкен. Бул конкурска болгон эле күчүмдү жумшадым деп эсептейм. Алдыңкы орунга жетишүүгө аракет кылабыз. Ошентип жаз сулуусу өрөөндүк сынагынын алгачкы тапшырмасы саламдашуу менен башталды. Саламдашуу салт эмеспи кыргызда, салам айткан баатыр манас чыңгызда, салам айтып ыр жолдоймун жалпыга. Хо калайык калың журт, хоматың келди бакыт кут, кайрылам кары жашың эй, каалымды сөзүмдү кылымда келген айтылып, ошол кыргыздын кымбат атылып, бир кезде кооган заманда бириндеп кеткен чачылып, багына кыргыз элимдин баатыры манас тулуп, баштарын кошкон чакырып, абасы бакай кошойду, алдына жүргөн баш кылып береке байлык бийликти топтоштурган ынтымак, акыйкатты чындыкты да окшоштурган ынтымак, койлогонду максатты да орундатат ынтымак. Комин деп аттансаң, ошол жолуңдун ачат ынтымак. Саламдашуу каада салт бар, буланып, кыргызымдын ыйык салтын бек тутуп, салам айтам, кучак жая кубанып, башым ийип, таазим этип улай салам, калып журтка жакшылыкты каалап жалам, ат арыккан азиз аруу меймандарга теңир тоолук бир сулуудан ысык салам. Жаркысын жашообуздун жалаң жазы, сиздерге ысык салам жолдоп өтөм. Салт экен кыргызымда саламдашуу, алгычууга канаттарым жетилди, калыстар бар чыгарышат чечимди, салт боюнча салам айтып элиме, андан кийин тааныштырам өзүмдү. Салам айтам карыга да жашына, саламдашуу салт эмеспи башында, ийилип башым дейип таазим кылам, кара кылды как жарган калыстарыга. Достугум киндик канын тамган жерим, достукта ынтымакта жашайт элим. Суктанып бул сулуу кыз ким десеңиз, Нуризамын, нурдан бүткөн ушул элдин. Булактын көзүн окшоп бүлкүлдөгөн, буюмдай бурчтан бурчка түртүлбөгөн. Дүйнөдө канча бакыт таалай болсо, ошонун баары менин мүлкүм дегем. Алдыга келген адамды салам айтуу
урматтуу калыстар тобунун мүчөлөрү жана катышуучулар, сиздерге саламымды жолдоп, Абыл Касым Мыштакеев атындагы орто мектебинин 10-классын окутуп Карбай кызы Айкерим. Салам элим, асманыңа чаңкайган, салам элим, тоолоруңа чалкайган, салам айтам жап-жаш улан кыздар, жана дагы карыларга балпайган, салам элим, кеңсиреген талаңа, салам элим, тар өзөндүн ортосунда калаңа, салам айтам жас сулусун күчөтүп, эмгектенген сенин кызы балаңа. Мен келечектин узумун темасында берилген тапшырма боюнча ар бир катышуучу үйдөн тытылбаган койдун жүнүнөн ала келишип, сахнадан тытып үшмөктөп, ийикке салып, ийрип бериши керек деген шарт коюлган. Кыздардын иш билги жөндөмү белгиленген убакыт ичинде эл алдында баамдалып, калыстардын сынына коюлду. Ал эми катышуучу кыздар үчүн көбүрөөк ойлондурганы 3-чү тапшырма сөздүн көркү макалда темасындагы макал лакаптарды улап айтуу болду. Айтсаң тилиң күйөт, айтпасаң ичиң күйөт. Ала жылкы жоголбойт, аталуу бала жоголбойт. Акмак өзүн эр ойлойт, жакшы өзүн шер ойлойт. Адам ойго тойбойт, мал чөпкө тойбойт. Сиздики кичине окшошту, бирок мындай. Адам ойго тойбойт, бөрү койго тойбойт. Мыкты кожойки темасында өзү даярдаган тамак ашты коргоо тапшырмасы берилди. Ар бир катышуучу үйүнөн каалаган тамак аштарын даярдап келишип, анын аш болумдуулугу, ден соолукка пайдалуулугу боюнча түшүндүрмө берип өтүштү. Мерген эним кийик атып куш кармап, салтта калган улуу тамак бул куурда. Нан биздин жашообуздун бир булагы, нансыз адам бир күн дагы тура алабы. Арпа буудай ак нандардын башаттары, адамдын колдорусуз түрдүү нандар жасалабы. Бул нандардын баарында кошулган шербет балы да, тузу да бар, түтү да бар, тамшандырат даамы да. Бешмак бул ата бабаларыбыздан келаткан улуттук тамак аш болуп эсептелинет. Эсте темир бар, ал аскандуулуктан сактайт. Соңку тапшырма боюнча сынактын катышуучулары саркиш темасына жооп кылышты. Ал үчүн ар бир катышуучу кечки жана күнүмдүк сыртка кийүүчү кийимдерин кийип келишип, көрсөтүп айтып беришти. Күнүмдүк кийим деп берилиптир, эми күнүгө кийип эле аткайсыз көйнөктөрдүчү. Ошондуктан өзүмдүн фантазиям менен картадан көйнөк тигип чыктым. Жашоо өзү чакмакташ, ак карасы аралаш дегендей, турмуштун ак карасын акылың менен өлчөп кес. Мен биздин мектепте класстан сабактан тышкары кружоктор болуп турат, мисалы волейболдон, башка дагы. Ошондо мен сабактан тышкары мектепке барган, мага ушундай кийинип барган удобный болот.
ошондой эле жана мисалы тоого чыгып атканда да баары ушундай кийинип барса болот болуш керек. Жадырап жаздын келиши менен мен көпөлөктүн образын чагылдырдым. Мен бул кийимди өзүмдүн жакын досторум менен жана өзүмө жакын адам менен сейилдүүгө чыкканда кийем. Программада күнүмдүк кийимди чагылдырып берүү деп берилиптир. Күнүмдүк кийимди күндө эле кийип жүрөбүз, көрөсүздөр. Муну болсо өзүбүздүн фантазиябыз менен тиктим. Бул мүшөктөн жасалган. Бул көйнөктүн негиз Өдүр аттын мүшөктү, жасадым кооз көйнөктү, жомоктогу перидей, байкабастан карасаң, көрүнөт ал теридей. Пери кылган себебим, перини кызга теңедим, калыстардан кааладым, перилик наамды бергенин. Өзүмө ылайыктуу кылып күнүмдүк кийип жүргөнгө жана ошондой эле үйдө жумуш жасаганда кийсе болот, жана ошондой эле той кечелерге кийип барсак ыңгайлуу жана жарашыктуу кийим деп эсептелет. Бул көйнөктү мен сейилдеген жакшы көрөм, ошон үчүн сейилдөөгө арналган көйнөк. Айымдарды гүлсүз элестетүүгө болбойт. Күнүмдүк кийип жүргөн мына көйнөгүбүздү башкача типте жасоо максатында мен кийизди даңазолоо, кыргыздын кийизин даңазолоо максатында кийизден жасалган розаларды кошуп, мен кадимки көйнөккө айландырдым. Мен муну досторум менен сейилдөөгө жана ошондой эле киного чакырганда киного кийип барам. Мен өзүм жайкы күнүмдүк кие турчу кийимимди атайын өрнөктү согом, ошон үчүн өрнөктү согуп туруп, ошо күнүмдүк кийимге атайын тигип чыккам өз колум менен. Азыр улуттук кийим Тойнокий иретинде Бул көйнөктү вечеринкаларга, кафелерге кийип барса болот. бул көйнөктү кечелерге, туулган күндөргө кийип барганга абдан ыңгайлуу. Бул көйнөктү кечки вечеринкаларга кийсе болот. Бул көйнөк атайын кыргыздын кийизинен жасалган көйнөк. Бул көйнөгүм чапандан жасалган. Буну мен тойлорго чакырганда жана кафелерге кечинде кийип барам. Мында жасалгандар бул ою болуп эсептелет. Бул ою кыргыздын оюсу. Аны эч качан жоготпой, дүйнөгө чыгаруу максатында оюусу бар кийим кийип жатам. бул көйнөктү өз колум менен тиктим. Апамдын эски материалынан тиктим. Бул көйнөктү деген кечелерге кийилсе болот. Жана бул ырчылар деле сахналарга кийип бырдаса болот. Ошентип көрүүчүлөрдү кызыктырган учур жалпы жыйынтыкты чыгаруучу мезгил да келип жетти. Жалпысынан алганда татыктуу деп табылган кыздарга 1, 2, 3 орундар үчүн жаздын ажарылуусу, жаздын ийкемдүүсү, жаздын шайыр сулуусу номинациясы боюнча сыйлыктар тапшырылды. Жана активдүү катышкан калган кыздарга дагы атайын белектер, кызыктыруучу сыйлыктар берилди. Ал эми сынактын жеңүүчүсү жаз сулуусу деп аталып, баш байгенин ээси болду. Жаз сулуусу аттуу өрөөндүк сынакта жаздын шайырдуусу номинациясы менен 3 орунду ээлегендиги үчүн Учкун айыл аймагынын Учкун айылынын тургуну Назбекова Жээкүл сыйланат. 200 сом акча сыйлыгы менен. Учкун айылынын тургуну Назбекова Жээкүл. Экинчи орун жаздын ийкемдүүсү сыйлыгы менен 200 сом акчалай сыйлыгы менен Жамбылак айыл аймагынын тургуну Табылды кызы Ализа сыйланат.
сом акчалай сыйлыгы жана жаздын ажанлуусу номинациясы менен Сары Ой айыл аймагынын жыландарга жаркын Байге 500 сом акчалай сыйлыгы жана жаз сулуусу номинациясын ээлегендиги үчүн Учкун айыл аймагынын Куланак айылынын тургуну Осмоналиева Айжаркын конкурстар мелдеште жүргүзүлүп айылдын маданиятын көтөргөнгө биздин дагы биздин ошол нарын мамлекеттик университетте абдан кызыктар. Ошондой эле сиз бул Өтөркан конкурсту уюштуруп аткандарга дагы абдан чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. Ушундай жаркыраган сулуу кыздардын жанынан келип карасак, аз да билинбегенмен жанына келсек жакшынакай сулуу кыздар экен баркын. Ушундай кыздарды бизге чыгарып берген сиздерге дагы ата-энелерине, мугалимдерине чоң рахматыбызды айтабыз. Ушундай жакшынакай мелдештерибиз көбөйө берсин. Арабызда жаркыраган кыздарыбыз Роза Отунбаевадай болуп биздин башыбызда турган кыздар болсун. Баарыбыздарга аманчылык тилейбиз. Аман болуңуздар, рахмат сиздерге. Достук айылынын тургундары, кымбаттуу Куланак айылынан, Сары Ой айылынан, Учкун айылынан, Жамбулак айылынан келген коноктор, биринчиден бүгүнкү ушу жаз сулуусу 2013 конкурсу жакшы деңгээлде өткөндүгүнө мен чоң ыраазымын. Ушундай элдин келиши дагы бир өзгөчө сыймык. Анан эмне дейбиз? Ушул өрөөндүк конкурсту даярдаган ушу Достук айылынын клуб башчысы Айзада Исмаилова сизге чоң рахмат. Мындай чоң рахмат, ыраазычылык билдирем чындыгында. Достук айылынын тургундары мени кубандырганы өзгөчө ушул кичинекей айылда эли ушу маданиятка ушунчалык маани бере турганы, анан өздөрүнөн чыккан могу жакшынакай бир келечек ээлери да сулуулук бул өйдөлөрүнү сактап турат дейт. Анан ушул жана кыздар да өздөрү айтып өткөндөй, ушу сулуулуктун символу катары жазында бир жерден көктөп өсүп чыккан гүл сымалы чыккан кыздарыбызды сынга коюп, ошолорго баа берип, ошолорду алга бир сүрөө, умтулуусуна бир көмөк көрсөтүү максатында өтүп аткан иш-чарага катышып аткандарга мен абдан ыраазымын. Көңүлдүү кечиктер менен мына бүгүн айыбызда абдан чоң мамайдагы эң чоңун бир той болуп атат десем да жаңылышпайм. Анан ушундай майрамдардын үстүндө болуңуздар. Бүгүнкү жаз сулуусу сынагына биринчи орун жаз сулуусу 2013 номинациясына ээ болгондугу үчүн Учкун айылынын тургуну Кожобекова Жаркын Достук айыл аймагынын ардак грамотасы менен сыйламак. Жеңем дептир ойлогон эмесмин. Биринчи, экинчи орунга илинсем деп келгем. Рахмат ушул мени ушул эмеге даражага жеткирген Керес эжеге жана Аз эжеге чоң рахматымды айтам. Жана ата-энеме. 2012 Мисс Куланак 2012 болгом. Мисти жеңип алгам. Мен ошока келдим. Сары Ойдон келдим. Мен гран-прини албасам дагы биринчи орунду алдым. Мен ата-энеме терең ыраазычылык жана досторума, классташтарыма терең ыраазычылыкты билдирип кетем. Анткени мага алар аябай жардам беришти. Жыйынтыктоодо бул өрөөндөгү уюштуруу иштерине катышкан маданият кызматкерлери, ошондой эле көрүүчүлөр да жогорку деңгээлде өткөрүлгөн иш-чаранын демилгечисине ыраазычылыктарын айтышып, мындай иш-чараларды көбүрөөк болуп турса деген ниеттерин дагы билдире кетишти. Биз үчүн өзгөчө болуп атат. Биздин деген аябай жакшынакай сулуу кыздарыбыз үчүн дагы өзгөчө күн. Айрыкча ушу маданият кызматкерлерине сиздерге аябай чоң рахмат. Ушундай кечелерди уюштуруп, эл арасында кантты чыгарып атасыздар. Ушундай таланттар, сулуу кыздар көбөйө берсин. Конкурс өз максатында жетти окшойт деп ойлойм. Эң жакшы деңгээлде өттү. Бардык 5 айыл өкмөттүн кыздары тең бардыгы тең жакшы маанайда жакшы даярдыкта келишкен. Ушул биздин сулуулукту алган кыздарыбызга чынден соолук каалайбыз.
жеке эле сырткы сулуулук эмес, ички сулуулугу да бай болуп, ушулардын эн атасына карамдуу жакшы кыздардан болсун. Мен ушул жаш сулуусу 2010 сылагынын уюштуруучусу болом. Мен өзүм да жаш болгондуктан үчүн ушул жаш сулуусу деп уюштурган болчумун. Жаш сулуусу өрөөн аралык кылып уюштургам. Ар бир өрөөндөн 2ден кыздар келишти. Ал эми ошондой эле жаш сулуусу, жаздын ийкемдүүсү, жаздын ажарлуусу, жаздын шайырдуусу деп бөлүнгөн. Оюндарды ушу 2013 жыл Иштерман жылына карата кыздарга ийик ийримөй кол өнөрчүлүк боюнча берилди. Ийрик ийримөй, макал лакап айтылуу, анан улуттук тамак аштарды жазуу боюнча тапшырмалар берилген. Кыздарыбыз жакшы даярданып келиптир. Албетте, айыл ичинде мындай кызыктуу маданий иштердин болуп турушу элет жаштарынын эстетикалык табитин арттыруу менен айыл маданиятын көтөрүүгө жол ачары шексиз.